Мекендештер, шаарыбыздын тургундары, Абдыкадыр Мат деген жигит бир юмордун башын айтты эле, ошону көбүртүп жабыртып сиздерге айтып берейин. Жалаң кыдан түзүлгөн кыргыз тилинин кооз экендигин, бай экендигин далилдеген аңгеме. Кычыраган кышта, калың карда кыямат кайымга карабай, кыямат кайымдан коркпой, композитор Куудул Кубик Калыков кыйынсынып кирдирамга концерт койду. Көрүүчүлөр көп келишти. Кары картаң, кемпир кесек, катын калаш, кыз кыркын калбаптыр, көп келишти. Куттуктаганы келген куудулдардан Келдибек, Күмөндөр, Кубан, Кубаныч, кийинчерээк Камчиев кошулду. Кара Көлдөн Кочкоров келди. Кыздардан Куршаптан Катя, Кызыл Кыядан Калыс, Кара Кулжадан комузчу Кенже, Каныкей, катта Каныкей, кичине Каныкейлер катышты. Концерттен кийин Кубик Кайф, как раз Куршапта кыргыз кытай кагылышкан күндөрү, кыйынсынып кирдирамга концерт, кыйынсынып кирдирамда коньяк куйду куудулдарга. Кубик Кайф Кубик Күмөндөрдү кучактайт, Күмөндөр Кубикти кучактайт, Күмөндөр Кубиктин күрмөсүнө кусуп, Күмөндөрдү Кубиктин катыны каргап, Кубик Күмөндөрдүн костюмунун карманына кусуп, Күмөндөрдүн катыны Кубикти каргап, Кубик качып көчөмө көчө, Күмөндөр кубалап, койгойго келбейт. Киркомдон кирпичныйдан кармап келди. Кайрадан келишип, кучакташып көрүшүп, куудулдар, кыздар кошулушуп, кайрадан кафеге киришти. Кубик кафеде коньяк, колбаса, кока кола кыдан карлашкыла, конфет, коржик, кекс, картошка, куурулган картошка, кайнатылган картошка, куймак, каймак, кымыз, кычыраңычта каяктагы кымыз, капуста, карам, курут. Кафеден кайтарыбызда каяктандыр КГБшниктер келишти. Кыязы Күмөндөрдүн катына кайрылган го. КГБшниктер келип, Кубикти кыйкыртып, колдорун көчүгүнө кайрып, комитетке көтөрүп кетишти 40тайы. Куттуктаганы келген курултайдын кыраны Кадыр Кошалиев Кубикти куткарганы кетти комитетке. КГБшниктердин капитаны кыйынсынат, Койчуманов, командири капитан Койчуманов Канатбек кыйынсынат, кыйкырынат. КГБшниктердин кыйынсынбай, криминалдардын кыраны, кыйыны Камчы Көлбаевди кармабайбы. Келип кодул композитор Кубик Калыковду кармаптыр кысталактар. Кыз келиндерге, көрүүчүлөргө катта конкретно рахмат.